Бааларын көрөбүз. Мындай штампель көйнөктөр 500 дейт. Мында аялдардын Пекиндин дейт көйнөктөрү, 750 дейт. Мындай түрлөрү бар экен. Ушулар да Пекин экен, бирок жакшынакай көйнөк экен үйгө кийгенгечи, чоң аялдарга. Мына жакта штандар бар экен, көрөбүз. Мындай узун штандар 350ден дейт. Булар 200дөн экен, карагыла. Мынакей. Эми ичине кирип көйнөктөрдү көрөйлүчү. Мына жеңдери кыска көйнөктөр бар экен. Мынакей. Бул катары канча экен, эже? А булар 500дөн экен, карагыла. Жакшынакай экен, өзүм деле бирди алып алсам болчудай, карагыла. Жеңи өтө узун эмес. Үйгө иш кылганга жакшы окшойт чё-то. Мындай кичинекей кыздарга да штандар бар экен, э? Канча экен булар? 100 сомдон. А, 100 сомдон экен, карагыла. Штампель шымдар кыздарга, мынакей. Жакшынакай экен, карагыла. Келип алсаңар болот экен. Мынакей. Эгер заказ кылсаңыздар, мен алып салып жиберишим дагы мүмкүн. Мына өзүм мен. Мынакей. Чоң аялдарга көйнөктөр. Бааларын жакшы жазып коюптур десеңер, айттырып отурбайчы. Мынакей. 750дөн экен булар. Мына этналар канча? Алар 750. Булар 750дөн экен. Этно көйнөк шымдар. Ушинтип айтылат экен го. Кандай миңден көйнөктөр бар экен булар. 950ден дейт мына көйнөктөр. Штампель көйнөктөр бар экен 850дөн. Мына. Расцветкалары. Алар 1200дөн дейт мына көйнөктөр. Мынакей. Булар да жакшынакай экен. Эки жака базарга кийгенге. 750дөн мындай жоолуктар менен көйнөктөр бар экен. Мыналар бар экен. Алар жеңи кыскараак, жакшы неме экен. Дубайка 750 дейт го. Эми мында аркылдар бар окшойт. Бул жактагылар 500 деди эле. Бул жагы 750 окшойт. Жакшынакай экен, э? Ушундайга кызыгып жүргөндөр барбы? Мынакей. Адресин көргөздүм да. Ылдыйда Турат Али. Турат Алиден биринчи ортогу бир немеге үч ряддын өйдөсүнөн кирип кетесиңер го, киргенде эле алтын сатат го, ошол жактан киресиңер. Эге. Ушул жакта штампель көйнөктүн түрлөрү арзан баада тапсаңар болот экен. Эгер видео пайдалуу болсо, лайк басып, комментарий жазганды унутпайбыз, э? Сөзсүз лайк басып, комментарий жаза кеткиле.